мысалы келіп отырады, мысалы қолдақтармен таныстырып кетейін. Маңдайымда болса, еліаралық ұйым, Transparency International деген ұйымдың басқарушы кеңесінің жетекшісі бізде Әділбек Мырза еді. Шаршымай Мырза, қош келіпсіз. Жаңа оң жағымда болса, генерал-лейтенант, Қырғыз ұлттық қауіпсіздік комитетінің экс жетекшісі бізде Кеңешбек Дүйшебай Мырза. Қош келдіңіздер. Демесе темаға кірісе берейлі. Біз бұған шейін бірнеше жолы коррупция жөнінде талқылап келдік, бұған шейін де бірнеше эксперттермен сөйлестік. Азыр сізден бірінші сөзді сіз бастап берсеңіз, Әділбек Мырза. Бізде Қырғыз Республикасы жаңа ғана азыр отчет шықты да. 2017 жылы Қырғыз Республикасындағы коррупцияның ахуалы туралы кішкене информация беріп кетпейсіз бе? Бізде жақсыру болды, жаман жағына оды. Авал қандай болып тұрады қазір? Ең біріншіден айтып кете тұрған нәрсе, бұл жерде бүгін жарияланған көрсеткіш, қырғызша индекс деген көрсеткіш деп қойсақ болады да, коррупцияға көз қарашты қарайды да. Ол англисше corruption perception индекс дейді, орысша индекс восприятия коррупции дейді. Қандай қабыл алады, қандай көз қарашта болып отады коррупция бұл алынған өлкөдө деген маселені біз ошого карата рейтинг чыгарабыз да. Бул изилдөө башка изилдөөлөрдүн негизинде жүргүзүлө турган изилдөө да. Эмне үчүн башка изилдөөлөрдүн негизинде болуп калган бул? Анткени мына 30 жылдан ашыгыраак убакытта көп көптөгөн эл аралык уюмдар, Бириккен Улуттар уюму ошол ичинде, алар коррупциянын канчалык кайсы өлкөдө коррупция көптүгүн же аздыгын эсептеп келебиз деп аракет кылып келишкен да. Бирок бул жерде бир нече татаалчылыктар болду. Анткени коррупция деген бул мындай көмүшкөдө жүрө турган нерсе да көбүнчө. Анан башка жагы бул ошо коррупцияга катышып аткан жактарга көбүнчөсүнөн ошо кирешелүү нерсе да. Анткени эки жакка тең пайда алып келиши мүмкүн да бул. Ошондуктан коррупциянын так канча коррупция болгонун ар бир өлкөдө эсептеп келиш өтө кыйын болгон да. Андан тышкары бул ар кайсы өлкөлөрдүн статистикалык баягы кантип эсептейт, кайсылар кылмышка кирет, кайсылар кылмышка кирбейт деген маалыматтарды топтоо системалары айырмалары болгондуктан бул дүйнө жүзү боюнча бири бирине салыштыра турган өлкөлөрдү салыштыра турган ыкма жок эле да. Ошондо биздин уюм ошондой маселеге кайрылып коррупцияга көз караш деген ыкманы иштеп чыккан да. Мында биз ишенимдүү изилдөө жүргүзгөн уюмдардын сурамжылоолорун алып алардын алардын ичинде коррупциялар боюнча суроолор болуш керек да бул сурамжылоолордо. Андан тышкары бул бир мамлекетти ушу рейтингке киргизиш үчүн үчтөн кем эмес ошондой изилдөө болуш керек да бул мамлекет боюнча. Ошондой мамлекеттерди рейтингке киргизип мындай мамлекеттер арасында тең тайлашуу туудуруш үчүн ушул ыкманы иштеп чыкканбыз да. Мурда бул ыкма боюнча мамлекеттер бири бирин ошо жыл ичинде кимиси жакшыраак кимиси жаманыраак коррупция менен коррупциянын акыбалы кандай экенин көрүш мүмкүн болчу, кандай кабыл алынды. Методологиясы жөнүндө айтып атасыз да. Ооба. Бирок жыл сайын бири бирине салыштыруу мүмкүнчүлүгү жок эле да. Анан 2010 жылы эл аралык конференцияда ушундай суроо түшкөн, башка уюмдардан мамлекеттерде мына жыл сайын динамиканы көргөнгө мүмкүнчүлүк болсо жакшы болот эле деп. Анан 12 жылга чейин жаңы ыкма иштелип чыгып, ошо 12 жылдан беринкиси азыр жаңы ыкма менен жасалып атат. Бул коррупцияга көрсөткүч, көз караш көрсөткүчүн азыр 0дон 100 чейинки упай менен эсептелет. 0 деген ал эң жаман коррупцияга алынган өлкө деген, 100 деген ал коррупциядан таза өлкө дегенди билдирет да. Бирок эми 0 менен 100 ал эң четки эмелери. Анан
Биз азыр алдыңкы мамлекеттерди атап кетсек, алар 90 тегерегинде алып атат да. Бул Жаңы Зеландия, Дания, Финляндия окшогон мамлекеттер. Ал эми Кыргызстан азырынча 29 упай менен ошо абдан коррупциялашкан өлкөлөрдүн санына кирип турат да. 30 чейинки балл алган өлкөлөр алар абдан коррупциялашкан өлкөлөр деп эсептелет да. Азыр кыскача ыкмасы боюнча ушундай маалымат. Бул деген баягы 2000 мурдагы экс президенттин доорунда Кыргыз Республикасынын туруктуу өнүгүү стратегиясы деп кабылданбады беле программа. 2013-төн 2017 жылга чейин Кыргыз Республикасы ошол Transparency International'dan индекс боюнча, рейтинг боюнча биз 100 биринчи 50 мамлекеттин арасынан 80-чиге чейин түшөбүз деген амбициялык максат бар. Биринчи 50 мамлекетке киребиз деп жазылган. Ошол стратегия. 50. Бул мүмкүн эмес болду да, таптакыр эле. Бул бир жагынан биз ага жетишкен жокпуз. Экинчи жагынан ошол жетишпеген үчүн ким күнөөлүү? Аны дагы аныктаган жокпуз да. Анткени мамлекеттик стратегия жазылгандан кийин аны аткаруучулары аныкталган. Алар эмне үчүн аны ишке ашырбады деген суроо эч кимде туулган дагы жок да. Азыбек мырза, азыр себептерин азыр өзүнчө кайрып алып, Кеңешбек мырза сизге суроо. Азыр жакында ошо жаңы президентибиз айтып кетти да, могу коопсуздук кеңешинин бир чогулушунда күч органдарын биринчи кезекте мына силер өзүңөр кайра коррупцияга балынып алдыңар деп сын пикирин аябай катып айтты да. Ушунусун менен макулсузбу? Чындап эле кандай болуп атат сиздин жеке бааңыз? Эми мен ойлойм, биринчиден жаңы шайланган президент Сооронбай Жээнбеков элге, коомчулукка багытталган ушундай сөз сүйлөгөнү коомчулук тарабынан да, эл тарабынан да абдан жакшы кабыл алынып, абдан чоң үмүттөрдү пайда кылды да. Ошондуктан бул жасаган кадамы абдан чоң кадам, абдан туура кадам деп ойлойм. Ошондуктан мен Сооронбай Жээнбековдун бул кайрылуусун толугу менен угуп чыгып, толугу менен колдойм. Экинчиден мен ойлойм, бул жаңы шайланган адам, эми мурунда бийлик бутактарында иштеп жүрсө дагы, бирок жаңы кызматка келгенден кийин өзгөчө мамлекет башчысы, эл башчысы болгондон кийин көп нерселерге жаңы көз караш менен карап, көп нерселерди өзгөртүүгө аракет кылат деп ойлойм да. Ошондуктан бул жерде бүгүн коомчулукту, элди тынчсыздандырып аткан коррупция экенин билип, ошол жакты терең изилдеп чыгып, анализдеп чыгып, керектүү материалдардын баары менен таанышып чыгып, анан кийин ушундай кайрылууга барды деп ойлойм. Ошондуктан бул жерде Сооронбай Жээнбековдун кадамы бир жагынан күтүүсүз болду деп да айтсак болот. Экинчи жагынан да чоң үмүт жараткан кадам болду деп, анан кийин ушу айтылган сөздөрдүн баардыгы иш жүзүнө ашырылат деп коомчулук тарабынан кабыл алынгандан кийин ошону колдоо калып бир жардам бергенге аракет кылсак абдан жакшы болот эле деп ойлойм да. Анткени бул көптөн бери күтүлгөн, бирок чечилбей келаткан маселе болуп атат да. 10-чу жылы, 11-чи жылы революция болуп, жаңы убактылуу өкмөт бийликке келип, анын элдин астына көп убадаларды берген, ошолордун арасында дагы ушу коррупцияны жана терс көрүнүштөрдү ооздуктоо боюнча болчу. Ошол багытка карата сот органдарын, укук коргоо органдарын, күч структураларын реформалоо боюнча маселелер көтөрүлүп, чоң иштер башталган да. Өзүңүздөр билесиздер, ошондо Отунбаева мына уюшкан кылмыштуулук боюнча, коррупция боюнча күрөшүү боюнча чоң чакырыктарды таштаганда сот, прокуратура, күч органдардын баарыгы баягы билегин түрдө киришип, ошондо кандай гана чоң иштер жасалды эле, анын баары коомчулуктун элдин эсинде болсо керек. Ошондуктан бүгүнкү күндө бул жасалып аткан иштердин баары элге керек, элге жакын болгон маселе деп ойлойм да. Анан бул жагынан мына эмелек эл аралык уюм изилдеген материалдар жөнүндө сөз болбодубу? Мен ойлойт элем да, албетте бул саясий технологиялардын негизинде, илимий негизде жасалган изилдөө деп ойлойм. Бул элге, коомчулукка керек. Бул анан кийин ар бир мамлекеттин кайсы деңгээлде жүргүзүп аткан иштерин баалоого болгон бир аракет деп кабыл алсак да болот да. Ошол эле мезгилде бул илимий саясий технологиялар менен форма методу менен жазылган иш болсо дагы ошол эле кезгилде жөнөкөй иштер аркылуу дагы таанышса болот го деп ойлойм да. Мына акыркы убакта
телевидение аркылуу, радио аркылуу элдердин арасында сурамжылоо жүргүзүп, укук коргоочу мекемелердин жана коомдук бирикмелердин оюн сураган көп талкуулар чыга баштабадыбы? Ошондо карап көрсөңүздөр, кимди гана сурабасын, 100 кишиден болсо, ошонун 95 кишисине суроо берилсе, коррупция жөнүндө баардык коррупция бар. Аябай терең тамырланып кетти. Бул көйгөйдү жаратып атат. Көп көйгөйлөр ушун негизинде чыгып атат деп баардыгы өзүнүн оюн айтып атышат да. Ошондуктан мен ойлойм, бүгүн эгерде коррупция менен жакшы деңгээлде күрөшө турган болсо, биринчи кадамды Сооронбай Шарипович Жээнбеков абдан туура жасады. Эми экинчиси ошолорду ишке ашыруу үчүн эмне иш чараларды көрүш керек. Ошо өзүнүн сөзүндө Жээнбеков айтпадыбы? Мына бүгүнкү күнгө карата көп органдар, укук коргоо органдары, күч структуралары, сот органдары коррупцияга өзүңөр малынып алдыңар, өзүңөр аралашып жүрөсүңөр. Ошондуктан жыйынтык чыкпай атат. Элдин көйгөйү, элдин көз карашы көп бул тараптан кабыл алынбай калды деп катуу кескин сырларды кескин сын пикирлерди айтпадыбы? Ошондуктан мен ойлойт элем, ошол айтылгандан кийин эми ошонун баардыгын жаңы деңгээлге көтөргөнгө мүмкүнчүлүк түзүлүп атат. Эмне кылыш керек? Биринчи кезекте жанагы бүтпөй калган реформалар, же болбосо чалгайым болуп калган реформалар да акырына чыгыш керек. Ал үчүн сот реформасын терең изилдеп чыгып, көйгөйлөрдүн баарын таап, ошолорду четке сүрүш керек. Сот органдарынан башка прокуратура, коопсуздук комитети, ички иштер органдарын жаза өтөө кызматы жана башка толгон министерство ведомстволордагы реформалардын баарын талкуулап чыгып, алардын дагы кемчиликтерин таап чыгып, аларды дагы четке сүргөнгө аракет кылыш керек. Ал үчүн мен ойлойм, азыр мүмкүнчүлүктүн баары жаңы президенттин колунда бар. Ар керек болсо атайы комплекстик комиссия болобу, топторду түзүп, атайы юристтерди, окумуштууларды чакырып, жаңы бир көз караш менен жаңы концепцияларды иштеп чыгып, анан кыска мөөнөттө ошону ишке ашыра турган болсо, бул тарапта бир жакшы алгылыктуу иштер болот. Адылбек мырза, сизге суроо. Методологиялык суроо да негизи өлкөлөрдүн коррупциялык деңгээлин аныктоодо негизи буга чейин мен билгенден эки жолу бар эле да. Биринчиси бул ишкерлерден сурамжылоо жүргүзөт, экинчиси ошол өлкөдөгү эксперттерден сурамжылоо жүргүзчү да. Ошол экөөнүн пикиринин жыйынтыгы менен суммасы менен ошол өлкөдө болжолдуу коррупциянын деңгээлин аныкташчу да. Азыр методологиясында ушундан башка дагы өзгөрүү болдубу же болгон жокпу? Сиз биздин методология жөнүндө айтып атасызбы же башка? Сиздердинчи International Transparency? Биздин ошо коррупцияга көз караш көрсөткүчүнүн ыкмасы ошол боюнча эле калды. Ошойдон эле калды. Анткени биз мен айтып кеткендей башка уюмдардын изилдөөлөрүн колдонобуз. Бирок бир нече шарт бар да, дагы бир жолу кайталап кетейин. Бул изилдөөлөрдө коррупция боюнча суроолор болуш керек арасында. Биринчиси, андан тышкары бул изилдөө абдан ишенимдүү уюм тарабынан жүргүзүлүш керек да. Биз алардын ыкмасын да жакшылап талдайбыз да биринчиден. Ал эми бир өлкөнү бул көрсөткүч эсептөөгө киргизиш үчүн ал өлкө үчүн 3-тен кем эмес ушундай маалымат булагы болуш керек да, изилдөөлөр. Мисалы Кыргызстан боюнча быйыл 7 маалымат булагын колдондук да. Бул маалымат булактарын эсептеп кетсек, булар мына Дүйнөлүк банктын изилдөөлөрү. Бул Бертельсман фондунун изилдөөлөрү. Бул Freedom House уюмунун изилдөөлөрү. Бул Variety of Democracy деген демократиянын ар кандай көрүнүштөрүн изилдеген уюмдар. Ошол Economist Intelligence Unit деген уюм бар. Ошо уюмдардын изилдөөлөрүн алып, анан бир жаңсыл болуп калбаш үчүн бир гана уюмдун изилдөөлөрү эмес, бир нече, кеминде 3 изилдөө болуш керек да. Ошондо бир жаңсыл эмес, мындай орточо көз караш. Биз ошо ыкмага колдонуп туруп, орточо көз карашты эсептеп чыгабыз да. Ошондо коррупцияга көз караш гана, бирок биз анын көлөмү жөнүндө биз бул жерде сөз кыла албайбыз, анткени көлөмүн эсептеш мүмкүн эмес да. Ошого болгон түшүнүк да, мисалы perception деген бул ошону көз карашы жөнүндө түшүнүк, кантип кандай болот деген, кабыл алып атабыз деген нерсе да. Көз карашыбыз кандай дегенди билдирет да. Мындан тышкары
Биз биздин уюмда бир нече башка изилдөөлөр бар да. Кыргызстан мына коррупцияга көз караш көрсөткүчтөн башка дүйнөлүк коррупция барометри деген изилдөө киргизилген. Бул изилдөөдө биз сурамжылоо жүргүзөбүз. Мына ар бир өлкөдө жашаган жарандардын арасында бир биздин сурамжылоо баракчабыз бар. Ошол сурамжылоо баракчасы менен биз кесипкөй социологиялык уюмдарды уюмдарды жалдап туруп ошолорго тапшырма беребиз да. Мисалы мына 2016 жылы дүйнөлүк коррупция барометри чыкты, аны көп өлкөлөрдө Галап институту аткарган да. Ошол сурамжылоо негизинде биз адамдардын пикирин, бул калктын пикирин, ар бир мамлекеттин калкынын пикирин изилдөөгө аракет кылабыз да. Бир эксперт мырзаны бир жолу чакырган элем, ал айтат негизи биздин өлкөдө могу күч органдарынын иштеши, мисалы коррупцияга каршы иш алып баруусуна алып караганда айтат биз мурдагы кымыш өлкөлөрүнүн ичинен, азыр кымыш өлкөлөрүнүн ичинен коррупция боюнча эң көп кылмыш иши козголгон мамлекетпиз дейт да. Биз Грузиядан да көп мындай кылмыш иши козголду дейт. Кыргыз Республикасында кайсы бир мөөнөттүн ичинде бүт баарын салыштырып мындай кросс кантри мамлекеттер аралык изилдөө кылганда бизде 6000 кылмыш иши козголуптур. Грузиядан да көп дейт да булчу. Бирок анын 2000 эле сот ишине жеткен дейт да, сотко берилген. 4000 бирок кайда белгисиз калып атат дейт. А бирок бизде ушунчалык көп кылмыш иши козголсо да эмне үчүн бизде коррупция менен күрөшүү эмне үчүн жыйынтыгын бербей атат? Анткени коррупция менен күрөшүү деген өзүнө жалаң гана жаза аракеттерин камтыбайт да. Алдын алуу аракеттери эң негизги нерсе коррупция менен күрөшүүдөчү. Андан тышкары сиз айтып кеткен бул статистика көрүнүштөрүн мен баягы айтып кеттим эле. Бул статистика көрүнүштөрү ал коррупциянын деңгээлин же көлөмүн көрсөтүш өтө кыйын. Анткени кылмыш иштеринин канчалык болгону ал же укук коргоо органдарынын абдан жакшы иштеп атканын же коррупционерлердин өзүнүн иштерин жаман жашырып атканын билдириши мүмкүн да. Биз толугу менен ошо бүт коррупция иштери боюнча биз тергөө жүргүзүп атат укук коргоо органдары деп айта албайбыз да. Алдын алуучу коррупциянын алдын алуучу кандай механизмдери бар? Кандай коррупцияны алдын алуу үчүн эң биринчи механизм мына биздин уюмубуздун аталышы Transparency International, эл аралык тунуктук, ачыктык дегенди билет да. Коррупция көзүмүзгө жүрө турган иш болгондуктан эң биринчи ошо күрөшө турган курал десек ошол туура болот го. Курал бул ачыктык, тунуктук да. Эми биздин өлкөбүз мына былтыр ачык өкмөт демилгесине кирди. Ошол дагы менин оюм боюнча абдан жакшы кадам болуп атат да. Анткени таза коом жөнүндө айтып атасызбы? Жок, ачык өкмөт деген демилгеге киргенбиз да. Былтыр биздин премьер министр кол койгон катка анан кабыл алышты бизди. Open government, э? Ооба, open government partnership деген англисче. Ошол жерге бизди кабыл алышты. Эми биз азыр улуттук өзүбүздүн планыбызды иштеп чыгышыбыз керек дагы, ошону ишке ашырышыбыз керек. Андан тышкары мына сиз айтып кеткен таза коом, эгер иш жүзүндө биз ошо таза коомду жакшылап пландаштырып ишке ашырсак, көп нерсени мына коррупция каршы боло турган көп нерсени биз ошо биздин турмушубузга киргизип алсак болот да. Бул биринчи нерсе, тазалык, ачыктык деген. Анан абдан көп башка ыкмал жана жолдору бар алдын ала турган. Мисалы мына декларациялар жөнүндө сөз кылсак, биздин мамлекеттик кызматкерлер өзүнүн кирешелерин декларациялап тапшырыш керек да. А биз азыр мына ар кайсы булактарды карап көрсөк, биздин мамлекеттик кызматкерлер кирешесинен ашыгыраак чыгаша кылып атат.
деген сөздөрдү ар кайсы жерден угуп атабыз да. Бул дагы бир механизмдердин бири. Бизде мыйзам 2004 жылы кабыл алынган. Азыр 2018 жыл 14 жыл болду да. Бул жакшы иштеп кетпей атат да бул механизм. Мына былтыр кызыкчылыктар кагылышы деп койсо болот, конфликт интересов деген. Ошол боюнча да мыйзам кабыл алынды. Көптөн бери кабыл алынбай келатып, ошонун жөнүндө азыр мыйзам кабыл алынды. Бул мына мамлекеттик кызматкер өзүнүн ишинде жеке кызыкчылыгын жактабай, коомдун, мамлекеттин кызыкчылыгын жакташ керек да. Ошондо бул иштеп аткан кишиде кез-кезде ар кандай ситуациялар болот да. Эгер мамлекеттин иши бир жагынан кызык болуп атса, ага экинчи жагынан өзүнүн жеке иши кызык, экөөнүн ортосунда тандоо ал мажбур болуп калат да. Ошондой ситуациялардан чыга турган ошондой ситуацияны өзүнүн жетекчилерине жеткизе турган жана ошондой ситуацияга киришпей турган механизмдер болуш керек да. Кеңешбек мырза, сизге суроо. Тиги сиз эми экс КГБшник дасыз да, мындайча айтканда өзү МВДдан келдиңиз, ички иштер министрликтен. Бизге бир нерсенин айырмасын айтып бериңизчи. Могу коррупцияга каршы биз билгенден азыр улуттук коопсуздук комитети дагы күрөшүп атат да. Ушу бул прокуратуранын кылып аткан иши менен ошо СМБнын ишинин айырмасы эмнеде жана азыр бүгүнкү күндө кандай жүрүп атат? Бул суроого жооп берерден мурун мен ушул жерде жана Адылбек мырзанын оюна кошулуп анан ошого бир анча мынча толуктоолорду айтып кетсем деп ойлодум эле. Биринчиден мисалы вот коррупция менен күрөшүүдө бизде бир тараптуу ушу жазалоочу, орусча айтканда жана карательный методго басым жасалып атат да. Мисалы коррупция менен кантип күрөшүп атасыңар, эмне кылып атасыңар дегенде мына баланча менен иш козгодук, баланчасын соттодук, тигини жоопко тарттык дейт деле ошол эки менен эле жообу бүтөт. А бул болсо жазалоочу метод, бул көптөгөн методдордун бирөө эле да. Эмне үчүн бизге ушуга эле басым жасалып эле мына соттодук эле деп эле ушуга эме этип атат? Бул үй өрттөнүп кеткенден өчүргөнгө аракет да бул. Ошондуктан мына жана айтылгандай, биринчи кезекте эгерде биз мамлекеттик органдардын, коомдук органдардын деле баардык иштердин баарын ачыгын айкын кылсак, коомчулук элдин көз алдында баардыгы ачык болсо, ошондо көп адамдар, чиновниктер өзгөчө кандайдыр бир тескери кадамдарды жасагандан сакталышат эле деп ойлойм. Экинчи жагынан экономикалык методдор бар. Например, укук коргоо органдарынын кызматкерлери эмне үчүн жанагы пара алганга барат, тартип бузганга барат? Анткени мына 15 миң сом айлык алса, ага квартирасына төлөш керек, бала бакырасын багыш керек, курсагын тойгуш керек, андан башка мектепке, балдар бакчасына балдарын бериш керек, анан кийин күнүгө да эки жака жүрүш керек, машинасына май куюш керек да. Анан кийин ошол 2-15 миң сом акчаны эмнеге жеткизет? Ошондуктан алар ушундай бир тартип бузууларга барганга мажбур. Ошондуктан эгерде алардын айлык маянасын көтөрүп, жана болгон расходторуна кандайдыр бир компенсация түрүндөбү, паек түрүндөбү кандайдыр бир жакшы кадамдар жасала турган болсо, балким да бул коррупцияны жок кылуунун жолдорунун биридир. Андан башка бул коррупцияда негизи бизде баары эле ойлоп эле бир тарапта эметип калат, бул укуктук проблема деп. Мен ойлойт элем, бул укуктук проблема эмес, биринчи кезекте бул саясий проблема. Анткени коррупцияга жөнөкөй дыйкан, жөнөкөй жумушчу, жөнөкөй адам бара албайт да жасай албайт. Биринчи кезекте коррупция деген жанагы бийлик органдарына таандык бир социалдык көрүнүш да. Ошондуктан ушул бийлик органдарында кандайдыр бир реформада болобу, иштерин уюштуруудабы, ошондой бир кандайдыр бир чечкиндүү кадамдары жасалып, ошонун баары элдин астында боло турган болсо да, бул коррупцияга каршы күрөшүүнүн бир методдорунун бири эле да. Анан кийин коррупция менен күрөшкөндө дагы баарысы өзүбүздүн ички проблемадай көрүп эле, өзүбүздүн казаныбызда өзүбүз кайнап эле, муну кылдык, тигини кылдык, муну тигини кылыш керек деп эле бир казандан чыга албай эле атабыз да. Бул жерде мына Адылбек мырзалардын жасап аткан иши абдан чоң нерсе. Ошол эле жана рейтингке кирген мамлекеттердин кимиси ийгиликтүү күрөшүп атат. Ушуга кантип жетишиптир, эмне кылышыптыр деп ошолорду изилдеп таанышып чыгып турганан кийин ошол экини биздин коомчулукка киргизгенге, биздин башкаруу органдарына, мамлекеттик органдарга ошону колдонгонго эмне үчүн болбойт? Ошондуктан бул коррупция менен күрөшүү бул бир тараптык эле жазалоо иштери эмес, бул көп тараптуу саясий, коомдук, экономикалык тармактарды өзүнө камтыган бир иш деп ойлойм да. Ошол тарапта баардык тарапта ошо
бири-бирин байланышкан иш жүргүзүш керек деп ойлойм да. Вот. Ан эми экинчи жана азыркы берилген суроо боюнча конституция боюнча прокуратура органдарынын улуттук коопсуздук комитетинин ар кимдин милдеттери конституцияда негизинен жазылган. Прокуратура бул бизде эң башкы мыйзамды аткаруучу, көзөмөлдөөчү орган. Орган надзора за законностью, за исполнением законов такого. Ал эми коопсуздук комитети болсо, бул мамлекетти, коомду сырткы коркунучтардан сактоочу орган. Ал болсо биринчи кезекте жөнөкөйлөштүрүп айтканда терроризм менен, сепаратизм менен, экстремизм менен жана ушундай коркунучтуу нерселерден, андан башка дагы мамлекеттин стратегиялык, экономикалык багытын сырткы күчтөрдөн, коркунучтуу күчтөрдөн сактоочу орган. Ошондуктан ар кимдин өзүнүн багыты бар да, өзүнүн жумушу бар. Ар ким анын өзүнүн жумушун так аткара турган болсо, анда экөөнүн айырмасын билүү оңой эле. Андан башка тышкарыдагы мына прокуратура органдары жөнүндө атайы мыйзам бар. Улуттук коопсуздук органдары жөнүндө атайы мыйзамдар бар. Ар ким өзүнүн милдетин так аткарыш керек. Бирок эми бүгүнкү күндө тилекке каршы көп органдар ушу мына коррупция менен баарыбыз эле күрөшүп атабыз деп баягы функциялардын баары чырмалышып калды да. Вот анан кийин көп нерседе көп учурларда ушундай бир чаржайыттыктан ошол эле коррупционерлер болобу, башка адамдар болобу ушул иштерде баягы өзүнүн кызыкчылыгын тартып анан өзүнүн мыйзамсыз иштерин ушуну колдонгонго аракет кылып атат дагы, анан тилекке каршы кээ бир учурларда айткандай алардын иштери баягы ишке ашып кетип атат, ойлор ишке ашып кетип атат деп койсок болот да. Эми булардын баарын ордуна коюп көзөмөлдөп ар ким өзүнүн милдетин аткарганга багыттоочу ким? Биринчи кезекте мамлекеттин башчылары. Улуттук коопсуздук комитети менен коргоо министрлиги, эми азыр коргоо комитети түз президентке баш ийет. Ошо президенттин указы менен жетекчилер дайындалат. Бирок ошол эле мезгилде мамлекеттик коопсуздук комитетинин төрагасы өкмөт мүчөсү. Бул жөнөкөйлөштүрүп айтканда премьер министр дагы, өкмөт дагы бул коопсуздук комитетин контролдоп, алардын жасап аткан ишине кийлигишип, керек болсо туура багыт берүүчү орган деп койсок да болот. Ал эми прокуратура болсо конституция боюнча жана надзорный орган болгондон кийин ал болсо түз өзүнүн милдетин аткарганга милдеттүү. Баш прокурор болсо мына жогорку кеңештин макулдугу менен кызматка да коюлат, кызматтан да алынат. Албетте прокуратура органдарында абдан чоң мүмкүнчүлүктөр бар. Мыйзамды таза сакталып жана ар бир орган өзүнүн милдеттерин так аткарганга. Эгерде кандайдыр бир мамлекеттик орган керек болсо чиновник дагы мыйзамдын чегинен чыгып же болбосо туура эместерди иштерди жасай турган болсо башкы прокуратура ошону изилдеп чыгып анан тиешелүү жогорку органдарга көрсөтмөлөрдү берип представленияларды киргизип туура эмес болуп аткан иштерди токтотуп коюуга толук укугу бар. Ошондуктан бул жагынан ар кимдин өзүнүн милдети бар, анан так аткарса эле баардыгы туура болот эле деп ойлойм. Азыр өзүңүз айтып кеттиңиз да бир маселе. Чынында эле кээде прокуратура менен ошо улуттук коопсуздук комитетинин коррупцияга каршы жүргүзүп аткан ишинде иштери чырмалашып окшоштук жактары бар депчи. Ушул себеби эмнеде? Ушуну бөлүп койсо болбой беле деген. Мен ойлойм, мисалы айталычы, баягы убагында жана Өмүрбек Текебаев парламентте депутат болуп турганда ага жана Алмамбет Шыкмаматовго, Аида Салянова карата бир топ иштер, чуулгандуу иштер чыгып анан кийин аларды түз коррупционерлер деп аталып офшордук зоналарда атайы эсептерди ачып анан кийин кандайдыр бир саясий болобу же болбосо финансылык кызыкчылыктар бар деп айтылбадыбы? Ошондо мисалы ошондо мына президент Атамбаевдин айткан сөзү бар: эгерде ушулар тастыкталбаса баш прокурор дагы анан улуттук коопсуздук комитетинин төрагасы да жооп берет деп. Анан кийин мына андан бери бир жылдан ашуун болбосо дагы бир жылга жакын убакыт өттү окшойт. Тастыкталдыбы? Анан кийин эми эгерде тастыкталса чек эле ошолор белгизгет менен жоопко тартылып соттолуп кетет эле да. Анан кийин анын баары унчукпай эле тыптынч бойдон эле калып калды, значит тастыкталган жок деп айтып койсо да болот да. Анан ушул жерде мен айтайын дегеним мындай болуп атат да, ошол мезгилде
Мисалы ошо Текебаев, Салянова, Алмамбетов Кумабатовдор караланып атканда баш прокурордагы коопсуздук комитетинин төрагасы дагы мунун баары далилденген, бардыгы бар деп тигилердин мойундарына айып коюп мындай айтып атышты да. Мунун баарын убакыт бергиле, баарын ордуна коюңуз деп. Менин оюмча ошол мезгилде бул иште алып чыккан ошондой улуттук коопсуздук комитети болду. Анан кийин алар булар күнөөлүү деп айтып атканга милдеттүү да, анткени алардын материалы болуп атат. Ошондо баш прокурор баягы кандайдыр бир мыйзамдуулукту сактап, нейтралдык позицияны сактап, жооп берген адамдардын баары эме туура эмес жасаган адамдар жоопко тартылат. Эгер туура эмес жасаган иштерди жасаган адамдар жоопко тартылат. Эгер туура эмес болсо, анын да күнөөкөрлөрүн табабыз, баардыгы мыйзамдын чегинде болот деп айтыш керек эле деп ойлойм да. Экөө тең бирдей эле тиги адамды каралап отуруп албай деп ойлойм да. Ушул жактан мындай эмне үчүн мындай болуп калды деп ойлойм. Анткени экөө тең кандайдыр бир менин оюмча бир тапшырманы же болбосо заказды аткарылып аткандай сезилди да мага. Ушул жерде биринчи орунда бул мыйзамдын кызыкчылыгы, мыйзамды сактоо болуш керек. Андан кийин гана барып анан кийин кандайдыр бир иштерди карап көрсөк болот да. Ошондуктан мен ойлойм, мындай иштер болбош керек. Бирок чынында бүгүн Текебаев мырза ал башка статья менен камалды, туурабы? Ну эми ал жана Леонид менен эмес, анан кийин андан тышкары дагы мына мародерство боюнча канча сөздөр болду. Ошо Белизгейт боюнча, андан башка дагы бир топ сөздөрдүн баягы айткандай жылаанын башы кылтыйып көрүнүп атты дагы. Бирок баягы ишке келгенде жана Леонид Маевский деген россиялык бир шылуундун көрсөтмөсү менен эле соттолуп кетпедиби? Ошондуктан ушунун баардыгы мыйзамдын чегинде болсо мындай деңгээлге жетпейт эле деп ойлойм. Демек мүмкүн күч органдарында деполитизациялоо мүмкүн туурадыр э анда? Эми деполитизация албетте керектир. Анткени мына бүгүнкү күндө парламенттик республикага бардык, жазадык. Конституциянын негизинде биз парламенттик республикабыз. Анан кийин парламент баарын башкарат деген ойго келгенбиз да. Анан кийин парламент деген эмне? Ал шайлоодо утуп келген партиялардан турган орган, мыйзам чыгаруучу орган. Ошол эле мезгилде баягы перекос болуп кетти го деп ойлойм да. Анткени ошо мыйзам чыгаруу органында ошо партиялар келип мыйзам чыгарууга гана отуруш керек болчу. А бүгүнкү күндө кандай болуп калды? Парламенттик республика болуп турсак да ошо шайлоодо утуп келген партиялардын баардыгы ошо мыйзам чыгаруу гана эмес, аткаруу бийлигин өкмөттү түзүү менен отуруп алышты. Министрлердин баарын, областтарды, райондорду, кызматтарды бөлгөнгө отуруп алышпадыбы? Бул болсо туура эмес деп ойлойм. Анткени эгерде парламенттик республика болсо ошол келсин, мыйзамды жазсын да ошол жерде өзүнүн күчүн көргөзсүн. А правительствону болсо болуптур, премьер министр алардын сүйлөшүүсү менен дайындалсын дагы. Анан кийин өкмөттүн составына келгенде анда премьер министр балким жогорку кеңештин спикеринин же президенттин консультациясы менен түзүп, эң компетенттүү, таза, кесипкөй адамдарды алып келип, анан кийин ошолордон жалаң иштин көзүн сурап алса, анда абдан жакшы болот эле. Бүгүнкү күндө кандай? Айланай, мына карап көрсөңөр, өмүр бою шоумен болгонбу, же базар ком болгонбу, же болбосо баягы беш кишинин башын кошуп башкарбаган адамдар келип губернатор болуп атат, министр болуп атат. Негизи сөзүңүзгө аралжы да, чындап эле мен Жапанда 12 жылдай жүрүп келдим. Өзү парламенттик өлкөдө негизинен премьер министр болуп ошо партиянын лидери негизи автоматтык түрдө болот да негизи. Бизде бул конституцияда жазылбаптыр. Премьер министр болуп каалаган кишини президент сунуштап алып келе турган болуп атат. Бул деген нерсе партиялык системага мындай адамдар инвестиция кылбай эле достукка, лоялдуулукка инвестиция кыла турган калып келет экен. Эми бул башка маселе, макул. Адылбек мырза, сизге кайра эле суроомду узатайын, бизде убакыт азыраак. Могу коррупцияга каршы күрөшүүдө биз ошо азыр Кеңешбек мырза айтып кетти, мындай үлгүлүү өлкөлөрдүн кейстерин карап көрүп анан моундай экен дейбиз. Бизге жакын деле айталы, могу Сингапурду, башка өлкөлөрдү айтпай эле, могу Грузиянын кейси дагы бир жолу, бул баналдуу болсо да айталы. Грузияда коррупцияга каршы күрөшүүнүн сырын эки фактор менен айтып атат да. Биринчи, бул структуралык өзгөртүүнү айтып атышат. Бул мамлекеттик структураны кыскартты деп атат. Мисалы деген 50 000
Kança dağından köp mamleket kızmatker bolsa bunu 18 mindin de tegereginde kıldı deyit. Bul degen 65% mamleket kızmatkerlerdi cumhursuz kaltırdı deyit. Geri, bunda kete örgüle mamleket üşülüsü menin de iş alparalatken deyit de. Ekincisi şol kayradan şol 35%'ın kaltırgan bolsa bul orundarga kayradan açık konkurs kılıp misalı milicияга, прокуратурага бою 170 сантиметрден кемдин узун гана адамдар болот. Спортсмен гана болсун, а сөзсүз юридикалык билими болсун деген талаптарды коюп, мисалы, ушундай катуу конкурс менен өзүңүз айткандай ачыктык менен алды дейт да. Мүмкүнбү бизге ушундай реформаны жүргүзүш? Албетте мүмкүн. Бул эч кандай кыйынчылыгы жок, мындай нерсени өткөрүштө. Мына биз баарыбыз күбө болдук. Азыр жаңы шайланган президентибиз Сооронбай Жээнбеков өзүнүн биринчи коопсуздук кеңеш отурумунда коррупция маселесин көтөрдү да. Бул мына ар кайсы уюмдардын критерийлери боюнча, көрсөткүчтөрү боюнча бул саясий эрктин көрсөткүчү деп эсептелет да. Бирок саясий эрктин көрсөткүчү ошондой маселени көтөрүш менен гана чектелбейт да. Ал аны кандай чечүү жолдорун иштеп чыгып policy project болуш керек да, policy катары. How to do деп кантип кылыш керек? Толугу менен ошол маселеге көңүл бөлүп, ошону кандай аткаруу керек жолдорун иштеп таап чыгып, анан ошого жоопкерчиликтүү адамдарды дайындап, анан ошол жоопкерчиликтүү адамдардан сурап алуу. Ошол мына бир нече нерсе бардыгы болуп бирге саясий эркти билдирет да. Бул азыр болуп өткөн жыйын, коопсуздук кеңешинин жыйыны ал биринчи кадамы гана да. Эми андан кийинки кадамдарды биз абдан күтүүсүздүк менен чыдамсыздык менен күтүп атабыз. Күтүп атабыз. Анткени бул сөз айтылгандан кийин эми кийинки кадамдар болуш керек да. Мына сиз Грузиянын мисалын келтирип кеттиңиз. Биз 16-жы жылы бул жерде Европа биригимдиги менен конференция өткөргөнбүз дагы. Мен Грузиядан Бендукидзе деген министр, реформаларды координациясы боюнча министри бар болчу, канцлер. Раматлык. Ошонун кеңешчисин чакырганбыз ошол конференция. Ошол бул жерде конференциядан кийин биз жолугуш өткөргөнбүз. Ошол айтты. Биз сурадык да, эмне үчүн мына сиздин оюңуз боюнча мына Кыргызстан, Грузия бирдей эле калкы боюнча деле мындай өзү анча чоң эмес өлкөлөр кантип силер ушуга эмне үчүн биз силер жеткенге жете албай атабыз? Биз андан да улуу эл болуп мактанып атпайбызбы? Чыңгыз хандын армиясынын башчысы деп суроо берсек, ал киши айтты, бизде мына мүмкүнчүлүк терезе деп койду да. Ал мүмкүнчүлүктүн терезеси ачылды эле биз колдондук дейт. Силер эки жолу мүмкүнчүлүк терезеси болду, колдонбой отурасыңар дейт. Анан негизги нерселерден айтып кетсек дейт, мына мен мындай байкап көрсөм, силерде абдан көп нерсени жасаганга умтулат экенсиңер дейт. Эң негизги жасала турган бир 4-5 эле нерсе болот. Силер ошолорду камтыган бир план жасап туруп, ошолорду ишке ашырып көрбөйсүңөрбү биринчи деп атат да. Анан эл аралык биз айттык, биздин каражатыбыз дагы жок болот, мына тартыш десек, каражат дагы табылат дейт. Эгер силер өзүңөр так өзүңөрдүн алдыңарга максат койсоңор, мына бул нерсе, бул нерсе, бул нерсе жасалат деп. Ошондо каражатты дагы баарын аткара турган адамдарды дагы ошого дайындаш керек. Анан кийин мына эл аралык коомчулук дагы алар өздөрүнүн программасы менен келип атпайбы жардам бергенге?